Нурбек Рыспаев бир ай мурун Ленин районуна караштуу жерден 3 сотук жер тилкесин сатып алып, курулуш иштерин кечиктирбей үй кура баштаган. Жер тилкеси кызыл китеби жок тилкаттын негизинде эле сатылган. Рыспаев жердин мурдагы ээси Дайырбек аттуу тургун тиешелүү документтерди кийинчерээк жасатып берүүгө убада бергенин айтат. Бирок азырынча документтер колуна тие элек. Дайыр деген ушу Акбатанын айыл өкмөтүндө иштейм деп ошондон алган решениясы бар, кызыл китеби жок деген. 2020'a чейин кызыл китебин алып берем деген. Ага 11-12 миң сом кетет деп айткан да. Аталган жерди саткан Дайырбек Моминов убагында бул аймактан 5-6 участокту сатып алып койгонун айтып, жерлерди сатуу иштери мыйзам чегинде болууда дейт. Мага расписка менен эле, карандай расписка менен эле берген. Кызыл китеп жок. Анысын сураган эмесмин, түшүндүрүп айткан ушундай ушундай. Кеткен Кудай буйруса бүтөт дегенде, мынакей арзан кезинде сатып алып койгон. Мына бул жак жигитке дагы саттым. Жерлердин өз алдынча бөлүнүп, турак жайлардын курулуп кетиши мыйзамсыз. Улуттук антикоррупциялык көзөмөлдөө коомдук бирикмесинин өкүлү Камил Умаровдун айтымында, бул жер тилкелери айыл чарба багытындагы жер үлүштөрү болуп эсептелинет. Айрымшылуундардын аракети менен мыйзамсыз жеке адамдардын колуна өтүп кетиши толук ыктымал. Бул акча жасап атышат да. Эми өзүңүз көрүп, бул жерди өкмөт берип атса, өкмөт акча сатпайт. Өкмөт акчаны эмне чогултат? Свет өткөргөнгө, жол өткөргөнгө жана башкага да, канализация кылганга, суу алып келгенге, андан башка өкмөт албайт. А бул жердин акчаны эмне? Мына кичинекей жерди уже заранее эле 4,5 миллион долларын алып коюптур. Бул маселе боюнча Ленин айыл өкмөтүнө кайрылып соболу узаттык. Насчет строительства ал жер үлүштөрү Ленин районуна караганы менен мамлекеттин карамагында эмес, жеке менчик жерлер. Андыктан биз алардын ишине кийлигишкенге акыбыз жок. Өзүбүзгө тиешелүү кызматты гана аткарабыз. Не наши земли. Белгилей кетчү нерсе, Ленин айыл өкмөтүнө караштуу бул аймакта курулуш иштерин жүргүзүү мыйзамга каршы келет. Бирок бул иште айыл өкмөт эмес, экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекция көзөмөлгө алуусу керек. Жазгүл Маналиева, Алтынбек Саакиев, Нью ТВ.